Шерзат мырза, айтып берсеңиз, келинчегиңизди күйүнүгө жуунтуп, тарантып, боеп, чачтарын жасап, ушинтирасызбы, кам көрөсүзбү, кандай? Сиз үчүн кыйын эмеспи? Кантип жасайсыз, көргөзүп бербейсизби? Боеп, жасандырып, эрикпей өзүм ушинтип карайм. Бүт нерсе косметикалары таза, оригинал. Оригинал косметикалар. Оригиналдардан алып берем. Жакты? Ооба, жакты. Сага жагабы мени боёткан? Же жакпай? Жагат. Мына урматтуу көрүүчүлөр, мына 32 жаштагы Шерзат мырза мындан 10 күн мурун менин YouTube каналыма тартып кеткенмин. Андан бери 200 миңге чукул акча каражаты топтолуптур азыркы учурда. Бизге элге жардам берип кайтпаса Кудайдан кайтса, Кудай бизге ушунчалык эл бар экен, ушунчалык жардам берип атат бизге. Мен өзүм деле жебем, ушу жесе мен жегенде болом. Амналарды чогултуп эметип атам, калганы картага салып атам. Үй алайын деп. Şu үйüm болсын деле картада турат мына. Өзүңүз көрдүңүз. Шерзат мырза, айтып берсеңиз, келинчегиңизди күйүнүгө жуунтуп, тарантып, боеп, чачтарын жасап, ушинтирасызбы, кам көрөсүзбү, кандай? Сиз үчүн Бул Бекзат. Ал үй бүлөсү менен 10 миң сом төлөп батирде ижарада турушат. Бирок эми көйгөй чечилди. Кантип дейсизби? Ансар Групп коммерциялык эмес керектөө кооперативи 10 жылга пайызсыз бөлүп төлөөнү сунуштайт. Болгону бир гана жолу 4% кызмат акы алынып, башкы тырым 25%дан башталат. Ансар Групп менен өз үйүңүздө бакубат жашоону улантыңыз. кыйын эмеспи? Кантип жасайсыз, көргөзүп бербейсизби? Бурун мына киприк коет эле. Азыр мына элдер нарашение кылып, салонда анан өздөрү кылып беришти. Азыр мына нарашение кылып берди. Азыр өзүм карайм. Кирпигин жасап бердиби? Салонда жасап берди. Азыр чачтардан баштап өзүм карайм. Бүт баарын өзүм карайм. Ганинин деле билет, ошон үчүн келбегиле бактылуу болула дейт, ишенет десе. Өзү чал бактылуу болула, өзүнүн өзү жашагыла дейт. Бактылуу болсун эле болду дейт ушу. Ушинтип өзүм карайм, чачтарын жыйнап, тазалап, ушинтип боетип. Ушуна косметикалар алып бер дейт. Анан эмне дейт, анан байкуш болуптур дейт. Жок дей албайм экен. Бул элдин акчасы, баары карап атам. Айткан нерселерин алып берип атам. Мынтип жасап өзүм боем. Сага боенгон жагат да турабы? Же жакпайбы? Жагат. Же жакпайбы дейли? Сонда. Сен мен жакшы карайбы, же жакшы карабайбы? Мына элдер көрсүн. Жакшы карап атат. Ушинтип өзүм карайм. Ушинтип мен деле колум ушинтип келип калат да. көчөгө чыкканда ушундай макияж кылып коесуз. Ооба. Макияжда чыкпайм. Без макияж чыкпайт көчөгө. Жок, макияж кыл дейт. Hiç болсо көзүмдү эле боеп кой дейт. Боеп, жасандырып, эрикпей өзүм ушинтип карайм. Бүт нерсе косметикалары таза, оригинал. Оригинал косметикалар. Оригиналдардан алып берем. Бурун да ошо пенсиямда эле ошентип алып берип жүргөмүн. Ошон үчүн мен апам Кеттен да боёгонсуң, а? жана сен келин келе кыласың, мага кылбайсың деп бүт баары эметет. Таныштарым, биздин күйөөбүз онтор карабайсыз. Силер мынчалык эме экенсиздер, бактылуу экенсиздер. Боенконду каяктан үйрөнүп алдыңыз? Боетконду ушу элдерден сурап, интернеттен көрүп, интернетке кирем, YouTube'данчы. Боеп турганды өргөткүлө деп, ошо карап эметем да ушу. Ушинтип карайм. Ушинтип тендер алам, анан косметикалардан сурайм, кандай эме кетет, кандай жарашат десем, мындан алсаңыз болот дейт. Ошо интернеттен көрөм, ошо интернеттен коюп коем, щеткаларды алам. Ал не деген? Тен бул. Бул деле жакшы тен, ушинтип. Оригинал, а?
Сага жагабы боёнгон, жок жакпайбы? Жагат. Сени ошо ыйлабасын деп, келинчелигин эмесини көрсүн дейм да мен. Орушан болсо деле өзүбүздү карап, элге жашына болуп, мына кече суббота күнү концертке түштүк, мына Эксан эмегечи. Ош жерге боётуп жашына кылып алардым. Азыр мына двойка тең коюп атабыз. Двойка деген алгандай. Эки жагында коюп. Бир жагына сары койсо, бир жагына кара коюп ошентип. Мынакей буга жагат да. Боягындасың. Көзүн жумуп кой. Буга жагат. Коем ушу ыйлабасын деп бүт нерсесин алып берем. Ана Рексона, Пексона бүт баарын алып берем. Мына бул жагына сарыны коюп атам, бул жагына шоколадны койдум. Мына эки эме болду. Жакшы. Мынакей. Ошого жагат. Ошо жаккан үчүн, жакшы караган үчүн менден кетпейт. Кана берек Башка таранчы. эркектер унутуп карабасы деле керек. Бир көзүңүздү эми боёйт экен, Азыр бир жагын коёдум. Мына өзүңөр көрүп турасыздар мына. Ушинтип өзүм боёйм. Ушинтип өзүм карайм. Көп элдер айтып атат, салонго деп. Салонго анча деле кирбейбиз. Өзүм эле кылып коерм боёп, өзүм бир пастель алып. Каштарын дагы өзүңүз боёйсузбу? Бүт баарын өзүм коем. Помада самада, жүм. Элдер кипрек нарушенияларга чын кылып берди, кийимдер кылып берди, рахмат эл үчүн. Ушулар жардам берип атат, мына косметикаларын алып берип атам. Кийимдерин алып берип атам. Жеген-ичкенине карап атам. Ушу ыйлабасын, ушу эмет болбосун, коруп калбасын деп. Ушу айткан нерселерин алып берип атам ушу. Ого боёнгон жакшы көрөт, өтө боёнгон жакшы көрөт. Сизге деле жагабы ушундай боёнткон? Ооба, жашына жетелеп жүргөнүм жакшы эмеспи? Ооба да жүдөп жүрүп али болмуш кошуп, ондай жүргөндү мен деле жаман көрөм. Өзүм орукчан болсом деле таза жүрүп, таза кийинтирип, бар жогун депиляция кылып, таза кылып, бүт баарын карап, врачтарга жакшына кылып карам. Врачтар деле айтат, Шерзаттай бала жок дейт дүйнө жүзүндө дейт. Сен жакшы карайсың, жакшына жетелеп келесиң, рахмат сага дейт. Элдин баары эле көрөт, билет. Врачтар деле мына учетко койдурдум. Бүт баары эметет, жүгмөсүн. Мен онтип секин иш кылбайм, шап кылып коем. Мен тамакка мүсүп кететим, буну жуйынтырган мүсүп кететим. Бүт баарын арчын тазалайм, бул ушу. Азыр кананын үстүнө башка свет коюп атасызбы? Болду ушу. Мен китептен коюп койдум. Каштарынчы? Каштарын ham боёбуз. Көзүнүн астын ham боёбуз. Бүт баарын карайбыз, өзүбүздөн башка ким бар? Адиле. Бүт баарын өзүм карайм. Подводка деле чызабайбыз мына. Подводка ал кандай болот? Подводка мына көзүнүн астына чыздырып туруп, ошол подводка деп коем ушуну. Биягынычы бир жагы. Азыр бир жагын коебуз да. Бир жагын коюп туруп, анан экинчисин коебуз. Жумуп тур, көзүн. Жакшына жумуп тур. Колуңуз титиреп кетпейби мындай? Жок. Туура эмес болуп калбайбы? Жок. Эч качан туура эмес болбойт. Анакей подводкабыз болду, тенибиз болду. Кана, эми помада калды. Эми помадабыз калды. Азыр помаданы эми коебуз. Жылтырак кош дейт. Билеткен да өзү дагы. Ооба. Кээ мен деле эсимден чыгып калат да, чарчайм мен дагы. Эми Алла Таала мага кучкап берсин. Айтып турат, баягы күнүнө бое туруп, мынаны кылып эстетип коет. Мынтип жылтырактарын коюп беребиз. Бул эмесине. Кашынын ылдысына. Мынтип жылтырактар эметип коебуз. Жашына кылып жетелеп жүргөнүмгө эмне жетпейт турабы? Айткан нерселерин кылып берем да, эмне кылайын? Мен деле көрүп калбайм, эми шуну карайм да, мен деле билип, ичим ооруп деп алдым да, мен о комментарий жазганды карап туруп, мен муну караганым жок, мен билип туруп алгам. Мен соок катындарыма айдаганмын. Кой ошону мен соопун алайын деп ичим ооруп, таразда отуруп ушинтей. Коем байкуш бул деле эми балалуу болуп калсын.
Келе экөөбүз жашайлы деп жашына болуп жашап атабыз да. Мынаны эмес да. Ушинтип жасап келип атабыз. Помадабы? Жок, карандаш бул. Көзүмдүн асты. Кандай чыкты мына өзүңүз көрүңүз. Кана? Болот абы, салондон салып кичине болсун. Сонун чыгысыз. Өзүңүзгө жактыбы? Жактыбы? Ооба, жакты. Мындай. Сага жагабы мени боyoтканым, жо жакпай? Жагат. Анакей колдорум өөп койт. Жакшы караган үчүн. Ушинтип эметет. Мына эми көздүн астын боётабыз. Көздөрүбүз чоңураак кылып. Ачып тур көзүңдү, жакшына ач. Мында тууру тур башыңан. Ушинтип сүйлөп, карап эметен. Мына көрүп турасыздар өзүңөр. Эми экинчисин койтабыз. Салонду кылганда адамды биз өзүбүз кылып кое беребиз. Профессионалдуу эле жасайм деп ойлойсузбу өзүңүз же кандай? Деп ойлойм ооба. Билбейм эми көргөн адамдар ким боёду, өтө жашынакай экен го, бул кыз өзүн эте албайт го дейт. Мен боёмда менден башка ким боёт десем, молодец дейт. Кана бизден күбөлөрүбүз ошентип караса дейт. Жо жалганбы? Тиле? Бүт баары ошентип дейт. Жакшы. Помада калтыра, жетти окшойт уже болду, Азыр. Секентип ондойбуз да. Бүт баарын өзүң кылам да. Колумдан келген үчүн ушу мен акылым жеткен үчүн жашап атам. Шуну мен онтип өзүм карайм деп. Өзүм эметем деп. Ушундай оригинал помадаларды алам, аты ойлор. Ооба. Помада көп. Ач. Ушундай косметикасы келе кетип калат, миңден ашык. Ушунчу боё дейт, жасантыр мен дейт, жашына жетеле дейт. Паркка ушинтип жашына кылып жетелеп жүрөм. Элдер ар кандай жазып атат, булар боёнуп эле, жасанып эле жүрө берет, салон деп кеткендир. Мен өзүм боёммун. Мен салонго жетелем. Салонго эми мына каштарына кичине мына орто жерлерде эмелер чыкпаса түктөрүн ушуну кылам. О шугаринден өзүм кылам. Шугарин не экен ал? Шугарин мына түктөр бар го, бетинде түктөр, ошолор шугарин өзүм кылам. Аякта эмелери бар, аз көрсөтөм силерге. Ушинтип өзүм эметем. Азыр мына шашылган үчүн ушундай болот. Ата будана мен сулуу жасап элем, текис кылып. Аз шашылып эметкенибиз үчүн. Демек күнүмдүк жашооңуздар ушундай. Көчөгө чыкканда сөзсүз боёнтосуз. Сөзсүз боётом, сөзсүз ашып паркка түшсөм деле, анан больницага барсам деле жуюнтуруп, тарантырып, кийимдерин алмаштырып, чөмүктүрүп, тарантырып. Мындан кийинки этап кандай болду? Жолун саласызбы же эмне кыласыз? Ооба, жолун салам да. Баш чамана чапчыкпайм да, бир жыл. Болду окшойт, а? Кана бүттү? Же эми чийесизби дагы? Азыр эми мына жолуна урайм. Жолукту өзүбүз деле сала албайт. Мен өзүм салам, мынтип айтам, кармап тур дейм. Мынтип салып өргөтүп атам, мынтип саласын деп. Эми баары эте албайт. Мына 3 жылдан бери жашатабыз. 3 жылга жашоо ушу. 3 жылдан бери ушинтип караган адам мага Алла Таала сабыр берсин, күч-кубат берсин. Мен деле ошо интернеттен кирип карап, өргөнүп, кечке карайм. Ошолордон карап, өргөнүп атам да. Мынакей. Мынтип карайбыз да. Жол түшүнтүп эметебиз. Осыга жагат.
Айтып турат экен да, кыпчы деп мындай кылып деп. Айтып турат. Бирок өзү кыла албайт. Өзү эпте албайт. Өзү айтып турат. Приказы берет. Анаке. Анан мени караңчы, кандай болуп калдыңыз? Мына Мына косметикалар көргүлө. Жакшыбы? Жакты өзүңүзгө? Жақсы. Жакты? Айтпайсың, жаккан үчүн жашап атам күйөөм балам дебейсиң да. Күйөө менен жақсы жашатам, бирок Жакшы карайт. сон карат. Эрик бет күйөөм дебейсиң. Бет. Мына урматтуу көрүүчүлөр, мына 32 жаштагы Серзат мырза мындан 10 күн мурун менин YouTube каналыма тартып кеткенмин. Андан бери 200 миңге чукул акча каражаты топтолуптур. Азыркы учурда Серзат мырзанын картасында экен. Аны мен көрдүм. Акча салып жаткан адамдар бар экен. Паспортуна лимитini түгөнүп калганына байланыштуу азыркы учурда акча каражатын ала албаган учурлар дагы бар экен. Урматтуу көрүүчүлөр, азыр бул үй бүлө үйгө муктаждыгын айтып атат. Жергиликтүү бийлик азырынча жер берүү маселесин же болбосо муктаждарга үй берүүгө каттоо алалы экен. Ошондуктан бул экран астындагы адамдарга өзүңүздөрдүн жардамыңыздарды берип кол сунсаңыздар болот. Азыркы учурда Батирде жашап жатышат. Серзат мырза экинчи топтогу ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген. Ал эми анын жубайы биринчи топтогу ден соолугунан мүмкүнчүлүгү чектелген. Азыркы учурда 6 айлык боюнда бар. Азыркы учурда Ош шаарында Батирде жашап жатышат. Чайларын коюп берем. Чайларын коюп, дастархандан салып, убагында чай берип, бул байкуш билбет. Обедин мээлигин билбет. Саар канчалыгын билбет. Күндү билбет. Ошондо ал же. Дагы. Баары кийимчесин, а? Ал. Боюнда бар да ошон үчүн жакшы каратып азыр, Ооба. Жашыл чайлуу жемиштерди алып. Витаминдер жемдет, оны жемдет. Жеңиз, бериңиз. Өзүм чыгып иштейм десем, мен ишке албайт. Мен эле образованием жок. Жол мектепте окуган эмесмин. Ушундай нерселерди алып берем. Сок, бок, печенье, витамин десе витамин, бүт нерселерди алып берем. Мына азыр баарын алып бердим. Крилишке, ошолорун алып бердим. Жүзүмдөрдү алып берем. Таза нерселерди алып берем. Эми азыр элден жардам келип атат ошого. Ошо элдин акчасы. Буга чейин кандай болгон? Тартыштык болгонбу тамак аш? Ода карызга алат эле. Ода жок эле да андай нерсе. Бирок элге рахмат ушунчалык бизге жардам берип атат. Элге рахмат. Чоң элдерге ыраазычылык тилеп калам. Бизге элге жардам берип кайтпаса Кудайдан кайтса, Кудай бизге ушунчалык эл бар экен, ушунчалык жардам берип атат бизге. Мына депутаттар, президентибиз эч ким караган эмес. Мен письменный киргизгенмин, элдер мага жазып бергенде эч ким бизге жардам кылбады. Анан элге кайрылык да айла жокмунчу. Үй болсо жакшы болот. Үйүбүз болсо деп калам да, башка эмне деп элем. Эми азыр элден кандай эмелер болуп атат? Келинчегиңиздин жанына отуруп алсаңыз, бул жактан тартканга удобныйраак болот да. Азыр өткөндөгү программада сиздерди тартып кеттим эле. Андан бери жардам берүүчү адамдар болуп атабы? Жок, онда анча эмес эле. Онда карталарыбыз жок болуп, мүмкүнчүлүк болуп, мен деле түшүнбөй али пенсиямды картасына коюп койсом, ого түшпөй калышты. Анан карта Мен тартып кеткенден кийин кандай результат болду? Жакшы. Сизге рахмат. Адыл Акчоолу жардам берди, мына рахмат. Мен атайын ошол муктаж өткөндө сиздер айтканыңыздардан эфирге чыктым, бирок сөзсүз экран астында реквизиттерин, телефон номерлериңизди, өзүңүздөрдүн шотуңуздарды жаздым. Ал эч кимдин шотун жазбадым. Ошол шотуңузга азыркы учурда бир жумадан өттү, 10 күн болуп калды сиздерде программа тапканга. Сиз айттыңыз, мага силердин акчалар керек эмес. Жок, албетте, мен эч кимди андай эме кылбайм. Жеке кызыкчылык үчүн пайдаланмай жок бул жакта. Өзүңүздөр көрөсүздөр дейм, өзүңүздөрдү байлап койгонбуз. Анан азыр элдер дагы сурап атат, азыркы учурда жыйынтык кандай болуп атат, элден кандай жардам болуп атат. Үйдө деле үй маселеси чечилип калдыбы? Акча каражатынан кандай болуп атат деп атышат да, бирок канча акча каражат топтолду? Анан үй алууга мүмкүнчүлүк жетип атабы, же кандай болуп атат?
Ошо 200 миң, 150 миң бо, 200 миң бакча болду азыр. Одан да 5-6 ой керек этет. Эми 200 миңге жакын акча түшүп калды 10 күнүн ичинде. Ооба, түшүп калды. Элге рахмат дилем. Бизден кайтпаса Кудайдан кайтсын. Кудай оларга бүт баарыбызга, ушу элдерге рахмат дилем. Оорубасын эч качан. Мен жакшы тилейм, бизге жардам кылган үчүн мен жолу сүйүн ата, мен жолу тазым, мен өмүр бат оларды унутпайм. Эл жардам берген, бул элдин үйү, бул элдин жардамы болуп ушинтип жашап атабыз биз. Ошолорго шүгүр кылып атабыз, шүгүр сабыр кылып, эми ушу бир комнатабыз деле үйүлүп калса жакшы болот. Анан бул нормальный эмеде төрө албайт. Буну частныйга жатырыш керек. Чашныйда жатырыш керек. Азыр 6 айлыкпы? 6 айлык боюнда бар. Бул мына бир жашарлы бала. Өзүңүздө көрүп турасыздар. Бүт баарын өзүм жасайм. Эми Алла мага күч куат берсин. Шуну карап 3 жылдан бери жашап атабыз. Эртең мына 22-синде ЗАГС алабыз. Анан бир өмүр жашайм, Алладан корком. ошо үй жактан эч ким жардам бербей эле турабы? Же мына сиз Ош шаарынын тургуну болот экенсиз. Жергиликтүү бийлик кабар алдыбы? Жок, эч ким карай элек. Биз чоңдар эч ким карай элек. Эч ким карай элек. Бирок арыз жаздыңыздарбы? Жерге берилет да негизи. Жазганбыз, бирок карабыз. Бирок эметпей атат, карабады. Биздин аборт айдап салды. 313 мына паспортный столдун аркасында. Неге? Элдер дейт, 10 жыл, 15 жыл күткөнү бар. Силер эми 2 жыл, 3 жыл болду, мен андай кылайм деп, тигиндей деп бизди карабай койду. Ошун карабай койду. Дагы алдыда кандай максаттарыңыздар бар, кандай пландар бар? Элден кичине акча топтолсо сатып алайын дейсиздерби? Же строительный компаниялар менен сүйлөшүү жүргүзөйүн деп атасыздарбы? Жок, мен строительлерге ишенбей атам. Ушу эл бизге жардам берип турса, кичине ушу үй жалгыбаса эле болот деп. Болса жакшы. Эртең мына суу түшөт, балалар болобуз. Анан суукта каяка барабыз? Баланы ысык жерде сакташ керек. Биз деле өзүбүзчө жашашыбыз керек. Биз деле бул жакта эле кыйланып атабыз. Өзүнүн үйүн болуш керек да. Баары өзүбүз үйүн болуш керек. Биз деле кыйланып атабыз. Өткөндө тууган уруктарыңыз бул жактан көчүп кетти деп абдан ызы чууну салды эле. Азыр кандай болуп атат сиздерге мамилеси? Мамилеси жакшы, кечирим сурашты. Эртеси Эртеси эле биз заявление жазганбыз жок. Эртеси эле өзү милициялар оларды үйүнөн алып чыгып, анан булар 30дан ашкан экен, силер эмне акыңдар бар семейный ишке, биз деле аралашпайбыз, бирөөнүн жашоосуна, силер эмне аралашасыздар деп милициялар чыгып, олордун эметиптир. Штрафтарын төлөшүп чыгып кетишти. Штрафтарды Бизден кечирим сурашып, бизге эми мүмкүнчүлүктүү жок болду эми. Бизден кечирим сурашып. Эми сиздерге тийишпейби экен? Жок, тийишпейт. Жок, салып антып алып. Жок. Кече YouTube'га чыккандан кийин милициялар келиптирди, значит. Ооба, милициялар көрүптүр. Рахмат эми. Ушунчалык бизди колдоп, бизди карап жүргөнүгө шүкүр. Олар да барлыгы ham жакшы да бизге. Бизди карап жүрүш керек да, биз деле урушту билбейбиз же. Эмете албайбыз, мен деле путтан операция болгон. Жакшы. Адам жардам бергениге рахмат. Ошондо жалпысынан алганда сиздин картаңызга 200 миңге жакын сом акча каражаты түшүптүр, Жакшы. Учурдан пайдаланып сиздер менен байланыша албай жаткан чет мамлекеттеги адамдарга ыраазычылыгыңыздарды айтсаңыз болот, салам дубайыңыздарды жөнөтсөңүз болот да. Элге чоң рахмат. Алтынга чоң рахмат. Алтын өзү Бишкектен болот экен. Чүйлүк. Өзү азыр Америкада иштеп экен. Кече мага $500 жөнөттү. Рахмат, өмүр тилейм. Эч качан оорубасын. Өзү бойдок экен. Жардам берген жакшы. Чыңгыз байке дейби? Чыңгыз байкеге деле чоң рахмат. Ол деле рахмат. Ол деле жардам берген. Жардам берген көп. Көп эле жардам берген. Рахмат. Квартираларыбыз акчаларын төлөп атат. Акча жөнөткөн. Зилага кийимдерин кылып берген. Эжем жаш караңыз, келинчек жаш караңыз деп жардам берген. Өзүн сүйлөп. Сиз кандай болуп атат? Элден кандай жардам болуп атат? Нелерди алдыңыз сиз? Ким кийим кылып берди? Ким жасанды атат сизди? Ким кийим кылып берди? Чыңгыз байке эме жардам берген атат. Кийим алып берди. Сизге жактыбы?
мындай сонун жакта. Жакшы. А эми үйлүү болсоңуз эле болду экен да. Ооба. Үй болсо жакшы болот. Кыжалат болбой эле турасызбы? Жакшы эле бардыгы? Апаңыз менен сүйлөшүп атасызбы? Жакшы элеби бардыгы? Жакшы эле. Бирок келбей атат. Келбей деп атат? Эмеге. Үйгө. Бишкекке келбей деп атабы? Неге? Осого. Серзат жакшы карайт, күйөө бала келбей деп атат окшойт да? Эми мага ишенет да. Ишенген үчүн ошо алыс жерге Күйөөмө берди. ишенет да. Кызына. Башында айткан эми Кызына кереги жок, Башында айткан сен таштап кетесиң анда мына деген мен сөз бергем. Мен элден коркпойм, мен Алла Тааладан коркком да. Мен Аллады алдым не деп жүрөм. Мен апасына сөз бергем. Жашооңуз кандай өтүп атат эми, эже? Жашооңуз кандай өтүп атат? Жашооңуз кандай? Жакшыбы, жаманбы? Жакшы. Элдер жардам берип атат го. Элдер жардам берип атат. Чөткө жашап атам, эмеспи? Жөткө жашатам. Жакшы. Макияжды да сонун болуп калды. Макияжды дагы күйөөңүз жасап берип атабы? Сүйүнүп атат да. Сүйүнүп атам. Сизге сулуулук тартуулап турат турбайбы? Жакшы. Жасатып, ушинтип авраттарын мамам бекитип, мени каратат. ушинтип авраттарын бекитип, ушинтип жоолуктарын салып, ээрикпей. Папам бирнеше алып бератат. Сок алып бератат. Бизге үй керек. Бизге үй керек. Биз өтө кыйын акыбалдабыз азыр. Өтө кыйын акыбалда. Биз мынтип жыргап жашабайсың да, өзүнүн үйүң болсо жакшы болот эле. Ошону тилеп коем, ошо акча жетпей атат. Анан мен кредит алайын. Мен айттым эми, сен да айт. Мына келген акчалардын, элдин акчалары мына итогуну топтоп жатам, мына чогултуп, сактап, бүт баары мына квитанциялар турат. Банкка барып, Жиберилген акчаны картаңызга которуп атасыз. Ооба, которуп атам. Картага сөз салам да, эми үй жай кылышым керек да. Жарымын алып калып атам, ошо 1000 сом, 1500 сом алып калып атам, ошого тамак ашыга жеп. Мен өзүм деле жебем, ушу жесе мен жегенде болом. Амналарды чогултуп эметип атам, калганы картага салып атам. Сөз үй алайын деп. Ушу үйүм болсун деле картада турат мына, өзүңүз көрдүңүз.